Мына ошентип, урматтуу биздин көрүүчүлөр, көк бөрү сүйүүчүлөр, Россия Федерациясында жүргөн мекендештер, бүгүнкү болуп жаткан аламан улакта Айтулуу Ниязовдор Байыш агабыз бир тайга таза алып чыгып таштап алды. Машалла, машалла. Байыш ака, улак кандай болуп атат? Улак сонун болуп атат, улак кең союп, сонун кызып атат. Аяка, бияка нара болуп атат. Машалла, машалла. Күтүп калгандар келип келип. Машалла. Ат кимики, Байыш ака? Ат кошунабыздын Тынчтык деген укасынын Солдат деген аты. Тынчтык деген үкасынын Солдат деген аты менен мына ушентип бүгүнкү тойдо бир тайга таштап алды. Байыш ака, билегиңизден күчүңүз кетпесин, ар дайым ийгиликтер коштоп. Ар дайым ушундай жакшы тойлорду тартып жүрө бериң. Машалла, машалла, рахмат, рахмат, Алла ыраазы болсун. Бакай палбан Өзгөндүн палбаны Бакай палбан. Бакай палбандын артынан да жакшы шакирттер чыгып келе атат, бирок кудалар экен экөө. Машалла, машалла.